Bismillah, elhamdülillah, esselatu vesselamu ala Resulillah ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün arkanday ağımlar kendiliği savabımızın kelektegisi Tabligu jamaat yönünde. Haraka kelip çıkışı, negizlöçüsü, jana köz-karaşlar. Tabligu jamaattın manisi elderge din jetkirүүчү jamaat. Tabliğ degeni jetkirүү degeni. Kur'an'da Allah Teala aytar: "Ve ma aleyna illa'l balagul mubin." Peygamberlerin milletine aytar: "Bizden maksatımız anık jetkirүүдөн gana turat" deydi. Peygamberler jetkirүүчү gana. Peygamberler biröөлөрдү dinge majburlap kirgizүүчү emes. Din milletlerin tarzların majburlap atkartuvçu emes. Biröөлөрдү arkasından aڭдып sen din işlerin jasap atasыңбы, жасап айтасыңбы деп aڭдыбайт пайгамбарлар. Пайгамбарлардын милдети эмне? Балагул мубин. Анык жеткирүү, Аллахтан келген кабарларды жеткирип коюудан гана турат пайгамбарлардын милдети. Таблиг деген сөз ошол балаг жеткирүү дегенен алынган. Лугаттагы мааниси. Бирок бул фиркадагы өзүнүн суфисттик тарикаты менен айырмаланып турат. Мындай жатканда Таблигу жамаат суфийлик тарикаттарынын бири. Жаралуу тарыхы. Биздин Кыргызстандагы даватчылар деп таанылган Таблигу жамааты мындан туп-туура 128 жыл мурун 1886-жылы Cishtiyya tarikatın tutungan alim Muhammad İlyas Devbandi Kandehlavi tarafından Indiyada tüzülgön. Cishtiyya degenin ne? Cishtiyya degen bir tarikat. Bu tarikatın negizlöçüsü Haja Garip Nawaz lakaptu Mu'inuddin Cishti degen sufi alim. Cishtiyya tarikatındagıların aytуусунда Mu'inuddin Cishti Medinaga barıp Peygamberimizin mürzösүн ziyaret kılıp жаткан учурда Peygamberimiz aga сүйлөгөн экен. Бул эми биздин акыйдамыз, бул ошо Cishtiyya тарикатындагылардын акыйдасы. Бирок Таблиг тарикатынын шейхтери биздин жолубузду пайгамбарыбыздын өзү түзүп берген дешет. Негизинде муну ким? Mu'inuddin Cishti тарикатты негиздеген Cishtiyяны. Бирок шейхтер айтат, биздин жолубузду пайгамбарыбыздын өзү түзүп берген дейт. Себеби ал шейхтерибиз курган Cishtiyя медресесине, Индиядагы Cishtiyya медресеси бар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошол жерге сахабалары жана халифалары менен келип көзөмөл кылып турат дешет. Сабактар кандай кетип атат, жумуштар кандай болуп атат, ошо Cishtiyya медресесине сахабалары менен келип пайгамбарыбыз өзү көзөмөл кылып турат дешет. Ошол келүүлөрүнүн биринде Устаз Мухаммад Касым Нанути Ал-Ханафи Ал-Cishtи'дин сөз алдында Таблиг жамаатын жана анын эрежелерин түзүп берип, пайгамбарыбыз сахабалар менен келип, ошол Cishti Hazretке Таблиг жамаатты жана анын эрежелерин түзүп берип, кайып болуп кеткен дешет. Кечиресиңер. Peygamberimizin öz sahabaları menен kelip Tablиг жамаатынын эрежелерин түзүп берип, Hazreti Cishtiге анан кайып болуп кетишкен дешет. Чынында андай эмес. Чынында
Muhammad İlyas Kandehlavi Indiyanın musulman ellerin butparastlık jana hristiyanlık menen täsirlenip bara жатканын көрüp bir alım, Indiyadağı alım. Bileriz, tarıktan Indiya Britaniyanın kol astında koloniya bolğon bir kança жылda. Oşonda Angliçanlar Industardı je bolbosa Indiyalık musulmandardı аябай христиандыкка тартууга көп hareket kılgan. Oşonun arasında tabşir dep koyup Hristiyan davatçılar da Hristiyan dep atpagılar. Hristiyanlıkты жеткирип жүргөндөрдү tabşir dep koyup, ошол tabşir missionerlik Indiyada аябай күч алып, элдерди аркандай ыкмалар менен Hristiyanlıkka, İslam'dan çıkarıp Hristiyanlıkka tartı güç algan mezgil bolgan. Oşonda Muhammad İlyas Kandehlavi özünün İslam'lık gayratı menen kantkende adamdardı uşul Hristiyandaşudan saktap kalış mümkün dep anan özünün bir top tanış bilişleri menen uşul davatты ойлоп чыгып иштеп баштайт өзү. Максат эмне? Максаты ошол христиандашып бара жаткан коомду христиандыктан сактап калыш, аларга өзүнүн мусулман экендигин эскертүү. Ошондуктан биздики максатыбыз эскертүүдөн гана турат. Ошондуктан Таблиг жамаатынын адегенде эле айтканы ла иляха иллаллах деп коюң дейт. Emnege al Indiyada başlamak otkanda Hristiyandaşıp ketip otkan eldi sen musulmansın la ilahe illallah dep koy dep eskertүүдөн gana turgan alардын mildeti baştalışında. Oşontип Muhammad İlyas özünün жүрөгүндө dini gayrat kılganыча alolunup ustazları menен kengешкенден кийин Tablиг системасын өзү иштеп чыккан жана айыл шаар кыдырып дават айтуусун баштаган. Özü işlep çıkkan degen jerde dagı suroo бар. Muhammad İlyas Kandehlavi tarikat başçısı Zihti'ye okşop bul işti başloogo dagı meni paygambar buyurdu dep aytты. Tarıkta birok aytılışı boyunca dağı toktolobuz buga Muhammad İlyas Kandehlavi Said Nursi'den tasirlengen dep aytıldı. Said Nursi Medinaga barganda alır özü köp kalsa eкен. Yakulu Muhammad İlyas aytat Umirtu bil qiyami bi hazal amri asna'a iqamati bil Madinatil Munawwara. Men Madina Munawwarada turgan gündörümüzün arasında men uşul işti жүргүзүүгө buyuruldum deydi. Vakileli maga aytıldı deydi. Kayerde Medina'da. Saufa nasta'miluka takallufaka bi amal deydi. Biz seni nukallifuka bi amal deydi. Biz seni bir işke buyurabız. Biz seni bir işke alabız, yakında bir işke buyurabız dep maga buyruk keldi deydi. Kayaktan buyruk kelgeni? Balkim Allah Taala жүрөгүнө салганdır. Janagı sufilerдин nemesinde бар го. Деп пайгамбарыбыз нида кылды. Кыскасы, ошондой bir buyruk maga keldi деп Muhammad İlyas өзү айтты. Davatçıların şeyhlerinden biri Hacı Abdurrahman aytат. İnne Şeyh Muhammad İlyas لم يتشجع للقيام بهذا العمل حتى أمره رسول الله صلى الله عليه وسلم فقام به. Muhammad İlyas bu işke özünçe batınbaydı da kaçan ağa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurbasa. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu da hemen ki usul işte başladı deydi. Emin Muhammad İlyas'ın özünden uğayla. Aytat. Maga Tablig'din tarikatı, Tablig'din jol jobosu uktap jatkanda
түшімді жүрегіме илхам арқылы берілді. Анда мага айтылды, силер адамдар үшін шығарылған жақсы үммет болдыңар. Құран аяты. Кунтум хайра умматин ухrijat линнас, ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah деген аяты мага түшімді айтылды. Жана ушул аяттын тафсири дагы үйрөтүлдү дейт. Тафсирде сен адамдар үшін пайғамбарлар сияктуу чыктың деп айтылды дейт. Аяттагы ухrijat деген, чыктың деген сөздө дават амалы бир орунда болбостугу жана айыл шаарларды кыдырып чыгууга ишарат берилди деп тафсир кылып, жанагы аятты тафсир кылып атат. Мына кунтум хайра умматин ухrijat линнас, элдердин чыгарылдыңар деген сөздөн мен мага ошондой тафсир кылынды дагы мен чыктым. Ту'минуна биллах аятын тафсир кылып айтат, иман келтиресиңер сөзү менен Аллах Таалам иманын өнүгөт, көтөрүлөт дегенге ишарат берди дейт. Дагы мага айтылды. Кунтум хайра умматин, жакшы үммет болдуңар деген аяттан сен башкаларды хидаятка баштоону максат кылбагын, балким ниетиңде өзүңө гана пайда берүү болсун. Ал эми адамдардын чыгарылдыңар деген аяттагы адамдардан максат арабтар эмес, башка элдер дейт. Демек дават кылып Арабияга баруу таблигдин эрежесинде жок. Ухrijat линнас дегенде максат адамдардын арасына арабтар кирбейт. Арабтан башкаларга баргыла деп тафсир кылат. Таблигу тахрик деген китепте айтылат. Инна Аллах субхanahu ва таала атла аш-шайха Ильяса аля хазихи давабит. Аллах субхanahu ва таала шейх Ильяска таблиг негиздерин үйрөттү, көргөздү. Аллахтын өзү көргөздү. Же болбосо жогорак өттү Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын өзү көргөздү, өзү үйрөттү, ушундай болчу. Шейх Сайфур-Рахман бин Ахмад ад-Дихлави деген айтат, таблигдин шейхтеринен бири. Бул жамааттын теги көп маселелерде Бадиузаман Саид Нурсийге барып такалат. Жамаат таблиг тандап алган 6 негиздин жана таблиг үчүн чыгуунун чыныгы автору дал ушул Саид Нурсий болот. Сайфур-Рахман бин Ахмад Дихлавини мен таблиг шейхтеринен деп айтып койдумбу? Аллах алам, бул кишинде изилдөөчү болсо керек, анык билген ким экен. Кыскасы изилденген алымдардан бири. Бул таблигдин чыгуунун автору, чыныгы автору Саид Нурсий болот. Бирок тагдырдын буйругу менен бул идея Түркияда өнүгүп кете албады. Анан Шейх Мухаммад Ильяс ажы жана умрага барганда бул пикирди Саид Нурсийден угуп, анан Индияга алып келди. Демек, идея кимдиктен? Саид Нурсийге тиешелүү. Таблигу жамааттын суфийлиги Ясавия жана Накшбандиялардан да калышты. Biz жогоруда өттүк. Ясавия тарикаты, Ясавия суфийлердин акыбалы. Накшбандия тарикаты, Накшбандийлердин акыбалы кандай? Алардын өздөрүнүн китептеринен тааныштык. Таблигу жамааттын негиздөөчүсү Мухаммад Ильяс Кандихлави 1893-жылы Рашид Ахмад Канкохи деген суфи шейхине кол берген. Канкохи өлгөндөн кийин анын ордуна тарикат халифасы болуп калган шейх Халил Ахмад Сахарампуриге кол берген. Байатын жаңылаган. Мухаммад Аслам деген айтат. Шейх Мухаммад Закария Кандихлави Шейх Мухаммад Ильястан кабыл алган тарикаттагы халифалык жана ижазатты анын уулу Шейх Мухаммад Юсупка тапшырып жатып мындай деди. Шейхибиз Мухаммад Ильяс мага адамдардан байат алууга ижазат берип жаткан учурда мага байат алуу ижазаты Расулуллахтан орунбасарлык катарында берилген деп айткан эле.
Эми мен силерге калтырып атам. Ахмад Нур деген шейх айтат. Bir neçe yıllar murun Tahir Şah oorukanaga жатып kaldı. Tahir Şah Tablig cemaatinin lideri. Oşol maldağı. Libya'dağı Tablig cemaatinin lideri, şeyh. Oorukanaga жатып kaldı. Avalı ooruluşa başlaganda apasının jana atasının arvaktары anın ziyaratına kelip mınday deydi. Ahiretke köçүүнүн убактысы келди бала. Biz seni al jakta kütөбүз. Ошол маалда Tahir Şahка эки периште келип, аны Раббиси менен жолуктурууга алып жөнөштү. Акыйдада Малакул Маут өзү эле келсе эле, Кудайдын жанын алганда. Бул кишиге эки периште келди. Tahir Şahтын рухун алып, жанын чыгарып, asmanlarga alıp jönөгөндө ал жерден жамаат Таблигдин амири Маулана Мухаммад Юсуф менен Ахмад Али Лахори деген шейхтерибизге жолугуп калышты. Эки шейхибиз Аллах Тааланын Tahir Şahтын жанын алып асмандарга чыгарып жибергенине түшүнбөй калышты. Так это так деди мисалы. Kantip Tahir Şah yok bolsa jamaat kanday bolot? Kantip anın janын alış mümkün, jamaat emne olur? Dep asmanda jolukkan эки шейх түшүнбөй калышты бул эки периштенин иши. Анткени жерде Tahir Şahтан башка дават ишин тескөөчү калбаган эле. Алар Аллахтын амиринен Шейх Ильяска арызданышты. Эки Маулана Аллахтын тагдырынан Шейх Ильяска арызданышты. Шейх Ильяс жерде арбагына арызданышты. Алып келген. Эки Маулана алдага Алла да арбак. Эки периштенин алып келип аткан жанына түшүнбөстөн, эмне үчүн Tahir Şahты жанын алып койду деп түшүнбөстөн, Аллахтын тагдырынан Шейх Ильяска арызданышты. Шейх Ильяс болса Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга жолугуп, ага арызданды дагы Tahir Şahтын рухунан жер дүйнөсүнө кайтуусун талап кылды. Эй, Tahir Şahтын руху кайт! Жерде жамаат лидерсиз калды dedi, башсыз калды. Бул арада жер дүйнөсүндө Tahir Şah өлүп, анын сөөгүн ооруканадан чыгарып үйүнө алып бара жатышкан. Асмандарда болсо баягы окуя болду. Капысынан Tahir Şahка жаны кайтып келди жана замбилден секирип түшүп, үйүнө өз жөнөп кетти. Анын өлүгүн денесин үйүнө алып кетип аткан. Накилкадан секирип түшүп кетти өзү. Бул окуяны мага Tahir Şahтын өзү айтып берген. Мен силерге кандай уккан болсом ошону айтып жатам деп жазып атат Шейх Ахмад Нур. Шейх Мухаммад Закария айтат. Мен Шейх Таханави менен Шейх Маданиди күн менен айтып билем. Кимисине ээрчисеңер дагы адашпайсыңар. Жана хадистерди мындай кылып өздөрүнүн неме кылып айтып экен да, заif хадистер бар го. Эгер чоң машайыктарыбыз Шейх Канкохи жана Шейх Нанутилер тургузган динге азуу чигер эң чоң машайыктарыбыз Шейх Канкохи менен Шейх Нанутилер тургузган динге азуу чигер менен жармак. Себеби эми аларга окшогон машайыктардын туулушу күмөн. Аларга гана ээрчигиле. Taraktu fikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima деген аят деген хадисте өздөрүнө ала коюптур да мындай кылып. Азыр сиңер менен кишегиле жетти Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Куран хадисте айтат. Бул жерде эмне болот? Чоң машайыктарыбыз Шейх Канкохи менен Шейх Нанутилер тургузган динге азыр сиңер менен жармашкыла.
аларга ошол машайыктар туурусунан аларга гана ээрчигиле. Тамаспак убихима дейт. Алар Кур'ан сүннет эмес эки шекте. Биз дагы айтат, биз азыркы кылымда жамаат катары ар кандай абалда машайыктарыбызга таклид кылышыбыз зарыл. Таклид дегени далилин сурабай ээрчип кете бериш деген сөз. Таклид деген шариатта мааниси bir alımga же bir mujtahidke dalil surabay. Ушундай десе болду, ошону ээрчип кете берет. Ошону таклид дейт. Биз дейт машайыктарыбызга таклид кылышыбыз зарыл. Ошондуктан ал таклид кылып аткан адамга сен аят келтиресиңби, хадис келтиресиңби, далил келтиресиңби, сен эгип коюп бир чекеге. Машайык айтты бүттү дейт. Машайык айтты бүттү дейт. Машайык дин кылып алган. Машайык дин кылып алган. Төмөнкү аларчада имам болуп туруп калдык. Эдер паракул. Анан ушунчалык буттосуулар, интригалар болду. Кээ жамааттар тарабынан. Анан балдарды атайын даярдап киргизишет. Анан bir bala bir күн айтты. Сиздин жазган китебиңизде мындай хадис бар экен. Аллах азманда деген хадис бар экен. Ал хадис болсо бар да эмне? Пайгамбар айтқан хадис болсо болот да. Аллах азманда болот. Yok Peygamber aytты sallallahu aleyhi ve sellem. Men aytқаным жок муну дагы. Kur'anda da var. Kur'anda da var. Mülk suresini açıp Amintumdan fissemâ yani yakşifebikum degen ayatты okuyup berdim. Asmandağı zat sizlerge ушундай бәле жиберсе, эмне кыласың? Ошону кандай аман кыласыңар деген аятты. Асмандагы Аллах, асмандагы зат деп. Окуп берсем, Куранды карап турат дагы, нарды окуйт, эл окуйт дагы. Молда паланчаларды билбей калганда дейт. Молда паланчаны эмне кыласың? Куранды кара, сен аятты кара. Жок, мен молда паланчаны кылам, алам дейт. Taklid деген ушул. Taklid деген молда паланчага, шейхке, шейхул машайхка ээрчип алыш, этегин кармап, сенин жолуң ал башка Куран, аят, хадис айтып бара болбоган. Ошондуктан айтып атат, биз азыркы абалда машайхтарыбызга таклид кылышыбыз зарыл. Ошондой эле мен шариатка ылайык келген суфизмди Аллахка эң жакын кыла турган тарикат деп эсептейм. Sufizm özü etmeden şariatla layık gelmiyor etmeden. İki dünyada şariatla layık gelmiyor sufizm. Şariatla layık gelgen sufizmde Allah'a en yakın kılatılan tarikat özleyimin. Usul iki nerse taklit menen sufizm meselesinde kim bizim fikirye koşulmasa al bizim cemaat tablikten emes. Bizim Devbandiye mazhabımızda bu iki işin ordu ötün manilü. Bagaytat murid bardıq сөздөрүндө жана абалдарында өзүнүн кол берген шейхине гана ээрчип алат. Шейхке ээрчип парыз дейт. Эч кандай абалда бул жолдон адаш кетпеш керек. Мухаммад Закария Кандихлавийдин жакын досторунун бири суфи Мухаммад Икбал айтат. Мухаммад Икбал деген белгилүү бар, кайта дагы болгон. Шейх Канкохи bir neçe eylet mınday dep dayındады. Жақшылау алгыла. Hakikat bul menin tilim menen gana aytılgan söz. Allah'a ant. Bul zamanda maga yetigenler gana hidayet taup, maga yetigenler gana ahirette beyişi bulu ala. Şeyh Kankohi aytdı. Bukkula, men 10 yıl murun Hazrat Hacı İmdadullah'tan izin suraytılır. Emi bolsa tüzdön tüz Rasulullah'ın özünün izin ala başladı. Jetip kalgandan keyin darajaga ошондой болот. Muhammed Iqbal aytadi. Şeyh Kankohi aytdı, men tarikаттын Fanahi Şeyh makamında bolgondo, pirim Şeyh Hacı İmdadullah'tan surabay turup et bir işe kol urбай элем. Keyin 3 yıldan beri
башкача айтканда фана фир расул даражасына өткөндө ар бир ишти Расулуллахтан сурай баштадым. Анан кийинкиси фана филлах деп буларга бул жерде экен. Мухаммад икбал айтат. Кийин пирим унчукпай калды. Андан кийинки макам жөнүндө сурашканда мындан кийин ихсан манзилет келет деп койду. Мына ушул кыскачасы жамаат таблигунун кыскача тарыхында. Эми Шейхулислам ибн Таймия жөнүндө кыскача маалымат. Hicradan 40-жылда. Бұл киши дагы Hicradan 40-жыл жашаган экен деп ойлоп алды. Тарыхтан баштап атабыз. Hicradan 40-жылда. Жаралганына эми гана жарым кылым болгон ислам дини жер бетине чагылгандай тарап, ошол мезгилдеги дүйнөнүн эки кожоюну Рум жана Перс империяларынын мизин кайтарып, дүйнөдө жалгыз лидерлик макамга умтулуп калган. Бул жетишкендик исламдын эзелки душманы болгон еврей данышмандарын уктатпай койду. Алар канткенде исламды алтыратыш мүмкүн деген маселеде түн-күн баш оорутушуп, акыр аягында христиандардын ичине фарисей сабылды. Фарисей дегени яхудилердин эки мазхабынын бири. Фарисейлер, саддукейлер деп яхудилер эки бөлүнгөн. Фарисейлер бир ошо яхудилердин бир бөлүгү. Булар христиан динин дагы бузушкан. Христиандардын ичине фарисей Павелди жиберип христиан динин ичинен бузган сыяктуу мусулмандардын ичине дагы бир Павелди жиберебиз деп чечишти. Ошентип еврей данышмандары мусулмандардын арасында Абдуллахтын таба деген Павелди жиберишти. Павелибиз тырнактан ичинде. Ибн Саба мусулмандардын арасында нифак чапанын кийип, мен мусулманмын деп жүрүп, бирок провокацияга, фитнага ыңгайлуу шарттарды күтүп жүрө берди. Ыңгайы келгенде фитна жасап койду. Ошол мезгилде мусулмандардын арасындагы Азрет Алинин тарапкерлери кээ бир себептерге таянып, Абу Бакырга, Умарга таарынып, халифа болуп турган Усман разияллаху анхуга болсо, ачык душмандык позициясына өтүп алышкан эле. Ибн Саба өзү ушул душмандыкты жаратуунун авторлорунун бири болгон жана ушул нааразылык учкунунан жалын тутантып жибериш үчүн Азрети Алини Кудай даражасындагы ыйык деп жарыялап салды. Таппай турган таарынуучулардын көпчүлүгү аны колдоп кетти. Шиялардын башталышы керек андай. Ушинтип башталган адамга сыйынуу, арбакка сыйынуучулук ким баштап берипти? Абдуллах ибн Саба баштап берди. Адамга жана арбакка сыйынуучулук оожалы болуп туруп, алардан оолу Рафизилер, кийин Исмаили, Карматилер, Нусайрилер, Фатимилер, Убайдилер, Батинилер, Сабил-Субулдун биринчисинде буларга токтолуп өткөнбүз. Жана башка ушул сыяктуу улуктарга сыйына тургандар, мүзөлөргө, арбактарга сыйына турган элдер, жамааттар жана тарикаттар пайда болду. Ошентип еврей Ибн Саба баштап берген мүрзөгө сыйынуу, адамга сыйынуу, арбакка сыйынуу, ушуларды Кудай деп таануу, Кудайга теңүү, кыскача айтканда мүрзө кулдук ишеними, арабчасы кубурия, мусулман өлкөлөрүнө кеңири тарап, азыркы күндөргө чейин жоюла элек. Өткөндө биз айттык, исламдын тарыхы, кыскача тарыхы, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям munafiqlarga, butparastlarga karşı, kafirlarga, başka kafirlara karşı kureş oldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sahabalarından oldu.
Сахабалардын доорунда рафизилер чыкты, алар менен болгон күрөш сөзүн doğru болду. Мутазила чыкты, хавариждер чыкты. Анан кийин ислам менен хавариздин ортосундагы талаш тартыштар, ислам менен мутазиланын ортосундагы талаш тартыштар бир канча кылымдар болду. Анан кыяматка чейин уланса керек, ислам менен суфиликтин ортосундагы талаштар. Biz sufiliktin emnege biz İslam degen atı menen, atı болгону менен анын негизин карасаңыз İslamды таппай каласыз. Мына ошол суфизмдин негизлеринен бири ушул. Арбака сыйынуу, мүрзөгө сыйынуу. Эптеп далилдерди жасалмалап келип туруп, ошого чапташа берет. İslamдын азыркы күндөгү же келечектеги тарыхы ушул эле. Кубурийлер менен ахли тавхиддин ортосундагы талаш. Бирок эң өкүнүчтүүсү ошо кубурийлердин өзү биз ахли тавхидбиз дейт. Биз тавхидбиз дейт. Биз ахли сүннабыз дейт. Мына биз дейт. Өздөрү ошо арбага сыйынып туруп, кубури болуп туруп, мүрзөкүл болуп туруп, биз дейт ахли тавхидбиз дейт. Бирок ар кайсы доорлордо салафы салихтерге гана ээрчип, ахли сүнна вал жамаат акыйдасын кармаган ислам алымдары мүрзөкулдук ишенимдерине жана тарикаттарына каршы күрөшүп келген. Элдерге Аллахтын улуг элчиси Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын төмөндөгү хадистерин жеткирип турушкан. İmam Buhari, İmam Muslim rivayet kılan hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi: Peygamberlerin mürzelerin meşit kılıp algan Hristiyanlar menen Yevreyleriga Allah lanet aytdı. La'anallahu nasara wal yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Muslim Abu Davud rivayet kılgan hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı: Mürzelerin üstünde arvaqtarga jalınıp olturbagıla jana al jerde namaz okubagıla dedi. Dagı aytdı, jer betinin bazı orunlarında Allah'a sajda kılsa bolup bir gana mürze jana monjodon başka dedi. Mürzede Allah'a sajda kılıp bolboyt. İmam Şafii'nin atından bir okuyanı aytacak. İmam Şafii'nin atından aytacak. Men Abu Hanifa'dan medet surat deydi. Jalınıp, anın mürzesinin üstünde 2 rekat namaz okup, bir maksatın orundalda kalganda deydi. Abu Hanifa'nın mürzesine barıp elindagi, oşol жерге namaz oku 2 rekat. Abu Hanifa'dan ruhunan medet surat elem, Yerden suraytılım, Allah oşa Abu Hanifa'nın ortonçu kılıp suraganım için Allah oşa maksatını beretelidir degende İmam Şafii'nin oğuzundan aytacak rivayet. Birok bu rivayet tuğra emes rivayet, saçta emes rivayet. Sebebi İmam Şafii'nin kitaplerini okusanız mürzege sıyını tügül, anın jakını karanlara jolup oturgan akidada bolgan İmam Şafii. Rahimahullah. Hantı özüne özü karşı çıkar bu adamlar. Buna usul okuyana kim hayırlı aytsa, bu sahih emes İmam Şafii'den. Kuburiyle özlerine dalil kılıp köy aytsa usul okuyan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi: Qayerda sajda kılsaňar kılgıla mürzede sajda kılbagıla dep tursa. Hantı Şafii Abu Hanifa'nın mürzesine barıp sajda kılır. Allah'ın deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem menin mürzömdü elde sıyına turgan butkana kıla körgö deyip Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Menin mürzömdü mayram ötközülүүчү şokumdu orun kılbagıla hazır Indiyada. Muna tarikatlardan bardığı bizde elhamdülillah dağılı. Indiyada uşunçalık janağı mürzelerin üstünde barkutlardı taşlap, güldördü taşlap indi sikino öyle de Allah'ın yaşıyorsunlar. İslam'ı da koşa indi sikino da.
майрам кылып алышат ошо. Мечиттерди көтөрүп коюшат нерселерди. Мырзаканаларды чогулушу ошол жерде. Мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам корккон нерсе ошол кийлер. Менин мүрзөмдү майрам өткөзүлүүчү орун кылбайгыла, жана үйүңөрдү мүрзө кылып албайгыла. Силердин мага айткан салават саламыңар кай жерде болсоңор дагы мага жете берет. Ошо Кытайдан айтсаңар да салават салам мага жете берет. Ошо Расул саллаллаху алейхи вассаламга арвагын мен ортого коюп Алладан сурайт элем деп Мединага бара бергиле. Ошол менен чыккан Ибн Таймияны өтүп ошо Ибн Таймия менен башка алымдардын ортосундагы талаштарды ушул маселеден чыккан. Бул киши айткан, мына пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү айтып атпайбы? Мага кайерден болсо салават айтсаңар жете берет. Бирок ошо салават айтыш үчүн гана, же болбосо ошо пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламды ортомчу кылыш үчүн гана ошо Мединага сапар кылыштын кажети жок. Умрага барсаңар ошондо кирилет деген маселе дагы токолот. Ушундай сахих далилдерге таянып, мүрзөкул адамдарга эң катуу каршылык көргөзгөн жана көп элдерди өзүнө ээрчите алган алым Харран шаарында туулуп, Дамаскта жашаган Шайхул-Ислам Таблигу Ибн Таймия болгон. Анын доорунда элдер оолиялардын, улуг адамдардын, айрымча пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассалам мүрзөсүн мазар кылып алышкан эле, сыйынуучу орун кылып алышкан эле. Алар ажы же умрадан башка мезгилдерде дагы атайын ниет менен биз пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мүрзөсүн зиярат кылабыз, качан умрага же ажыга барганда. Андан башка убакытта деле атайын пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын мүрзөсүн зиярат кылып келебиз дешип сапарга чыгышта адаттанышкан. Ибн Таймиянын пикири боюнча пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассалам мүрзөсүн зиярат кылуу ажы жана умрага келгендер үчүн сооптуу, ал эми башка убакыттарда тек гана зияраттын өзү үчүн эле сапарга аттануу бид'ат деген. Куфур же башка деген эмес. Ажы умра маалда сооптуу, ажыдан башка маалда атайын ошо менен зиярат үчүн деген нерсе бид'ат. Сахабаларда жок болгон мындай нерсе деген сөздү гана айткан болчу. Анткени зияраттан максат эгер пайгамбарга салават айтуу болсо, бул максат пайгамбарыбыздын силер кайдан болсоңор мага саламыңар жетирип деген сөзү менен маанисин жоготот. Бул позициясына Ибн Таймия пайгамбарыбыздын 3 мечиттен башка жерге сооп үмүтүндө атайын сапарга чыгуу мүмкүн эмес. Харам мечити, Акса мечити жана менин мечитим деген хадисти дагы далил келтирген. Ибн Таймия айтат, эгер зияраттан максат пайгамбарлардын арвагынан жардам, мадат сурап сүйүнүү болсо, мында Курандагы ияке набуду ва ияке настаин аятына каршы келет. Ey Allah'ım senden sağına sığınıyoruz, senden gana jardan surayız. İstianat deyip. Şu ayet beni çekkiye bağlar. Alemi ziyarattan maksat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in müjdesine barı vağın üstünde arbağın ortamcı kılıp mesela ey Allah'ım Peygamber'in hurmatına beni falanday dileğini bire kör dep Allah'a dua kılıp olsa bu maksat dağı Kur'an'dağı velillahil asmaul husna fad'uhu biha degen ayeti menen yok koşaran. Allah Teala aytты, Allah'ın asmaul husnalары бар, ошолорун менен мага кайрылгыла, башка нерселер менен эмес деген аят менен. Allah Teala'га дуа кылганда ортого арбактарды, периштелерди, уулияларды жана башка сыяктуу ыйыктарды ортого кошууну Имам Азам рахимахуллахтагы жаман көргөн. Макрух деген биз муну өттүк. Ханафи мазхабынын белгилүү имамы Абул Хасан Кудури өзүнүн Тархи деген китебинин түшүндүрмөсүндө мындай дейт. Кудуридин китептери мына таркалып атат, Ханафи мазхабында дейт. Имам Абу Юсуф айтты. Имам Абу Юсуф ким? Абу Ханифанын эң жакын шагирти жана сахабы досу болгон. Адамдар Аллах Таалага өзүнүн ысымдарынан башка ысымдар менен дуа кылганы жакшы эмес. Анткени Абу Ханифа айтат, мен адамдардын фаланчанын урматына,
Tükünçü paygambarların hurmatına, Baytul Haram'ın hurmatına de dua kılıların jaman koraman degen. Abu Hanife makruh dep atat bulardı. Oşendi Allah Taalaga dua kılganda eyiptarda ortaga koşu İmam Azam menen Abu Yusuf'un nazarında makruh, alem Muhammad ibn Shaybani aram degen. Muhammad ibn Shaybani dagı bir şagirdi Abu Hanife. Haram degen. Her bir doğurda ilim jana ijtihatga karşı turgan nadan dinbaşçılar bolar. Alar nadan padişalardan koyun koltuğuna kirip, alardı dindegi ilmi izildeçilerge, alımlarga karşı koyuşur. Ушундай кайраштыруунун акыбетинде İmam Azam дагы түрмөгө түшкөн, ошол жерде жаны үзүлгөн. Ушундай тагдыр Шайхул Ислам Ибн Таймиянын дагы маңдайына жазылган экен. Чагымчыл муфти казылар падышага маселени бурмалап жеткиришип, Ibn Taymiyya пайгамбарыбыздын мүзүсүн зиярат кылуу бид'ат деп, улугубузду урмансыз кылууда деген жала менен аны түрмөгө салдырышат. Кандай акыбалда бид'ат болушун шарты менен айткан. Ал пайгамбардын мүзүсүн зиярат кылуу бид'ат деп алар жалпылап айтып коюшту. Ошентип падышага чагымчылар барышып, муну түрмөгө салдырып каматып коюшту. Шейхул Ислам Hicranın 728 yılında Avakta jatı oşul yerde can verген. Allah Taala bazı zamanlardagı öz dininin elinde hareket kılganlarga özünün rayını töksün. Эми дагы bir талаштуу bir ilişmet жөнүндө Muhammad ibn Abdülvahhab деген адам dedi. Tuğulgan jana ulgaygan jeri Najd өлkөsü. Najd өлkөsü учурдагы Саудия падышалыгынын көп бөлүгүнөн турат. Bahreyn'den jana Iordanyanын Saudияга тектес жерлери мурунку заманда Najd жери деп аталган. Umavi halifalарынын заманында жана Аббаси халифалыгынын авалкы доорунда Najd өлкөсүндө кээ бир хавариш фиркаларын эсепке албаганда Salafu salih ahli sünnet vel cemaatın yolundan adaşu baykalgan emez. Halifalık doğrularında. Hicradan 5. yılının jarımında Najd jeri Ahzeriyle jana Karmati şiyaların arasında ulak tartışka düşkön. Narıtak beritak bolup. Natijada mayda sultanatlarga emirliklerge ajrap ketken, jana alardın köpçülüğü şiyalar menen sayızdaş boluşlar. Bunun natijasında Şialardan arbaktarga sıyınuu, ulug adamlardın özдөсүнүн üstünde kümböklerini kurup, al жерден mescid jana ibadat orunu aylantуу көбөйүп кеткен. Al adattар Batıniye Şialары тарабынан келгенин биз мурдара айтканбыз. Keyin Hicazlı jana Najd жеринин Hicazга жакын чегараларын Osman империясы өзүнүн карата алат. Keyin miladi 18-кылымга чейин Najddагы эмирликте жалаң саясат менен жашап калып дагы дин, ыйман, акыйда деген нерселерди унутта калтырышкан. Андан кийин өзүнүн чапалактай жеринин өз алдынчалыгын сактап калуу үчүн Batıni şiyaları menen gana emes, şaytan menen dagı sayız tüzüp yaşaganга dayar bolup turuşkan. Janagı emirlikler. Kepte böyle özünün biligin saktap kalsa boldu degen yaşoo bolup bolgan. Өлкө кандай болгон? Өлкөдө акыйда эң өнүккөн илим Ibnul Arabi деген философ алымдын тарикаты болгон. Najd жеринде. Жана дагы кээ бир философ akındarın ırları, İbn-i Fariz'den şirke suvarılgan ırları, İbn-i Fariz deyip karasanar, ötte bir akın kişi bulgun, filosof bulgun, uşunun ırları da baş öpünden kirip ketken. Kim uşul ekövünü kıyım bilse alım bulacak dedi. Misal için 11. kılımlarda dünya yüzünde kim ilmi kalamda bilse, filosofiyanı bilse alım. Kim filosofiyanı bilse alım emez degende,
Najd жеринде дагы ошо Мухаммад Абдул-Вахаб туулган жылдары Ибн Арабинин философияны билесиңби? Жок, анда сен алым эмессиң. Sen 30 para Kur'an jattасаң деле, тafsir, hadis илимдерди окусаң деле, Ибн Арабинин философиясын билесиң? Жок, анда сен эч эмессиң. Ибн Фаризин ырлардан жаттагансыңбы? Жок, анда сен эч эмессиң. Кайсы жерде суфийлик өкүм сүрсө, ал жерде ширк болот. Ал жерде надандык болот, караңгылык болот, бидат болот, хурафат болот. Najda dagı sufizmдин натыйжасында көптөгөн ширктер, хурафаттар жайылган эле. Мисалы, Ямама жериндеги Зейд бин Хаттабдын мүрзөсүн элдер кудай кылып алышып, андан максаттарын тилешип, барып жамандыктан сактоону ошол жерде суранышкан. Мүрзөдөн. Ошондо эле Зурар бин Азвар дегендин кабыры дагы элде сыйынган бутканага айланган. Najd musulmandары жасаган эң ыплас ширктердин бири Фухал деген бир дарактан бала тилешет. Фухал деген эркектер деген. Бир даракка Фухал деген ат коюп алышкан. Кандайдыр себептер менен күйөөгө чыкпай жашы өтүп кеткен кыздар Фухал дарагына келип аны кучактап, "О, Фухал, эркектердин эркеги жыл айланбай мага күйөө бер" деп жалынатылар. Бала көргөн эркектер аны кучактап бала тилешетилер. Дарак кучактап. Мага бала бер дедилер. Дагы Тарафия деген дагы дарак бар эле. Элдер ага эски кийимдерин илип, "О Тарафия, балабызды балелерден, кырсыктардан сакта, бизди баледен сакта" дешетилер. Ушул эле Саудияда болгон ошол мезгилдеги хурафаттар. Жирия шаарына жакын бир тоодо Амирдин кызынын өңкүрү деген өңкүр бар. Najddык мусулмандардын риваяттарында зулум адамдар кызга хас тиккенде кыз тоого качып чыгып аскага барат экенде, "Ачыл" дегенде асказонун боорунан өңкүр ачылып, кызды бооруна алып, зулумчулардан куткарган эмес. Качан жанагы зулумчулар өлгөндөн кийин өңкүр кайра ачылган экен. Ушундай окуя бардык элде бар окуйт. Жарылташ, Ачылташ дегенде өзбекте да бар. Сиз окуганда ошо окуйт. Жарылташ, ичиңе кирейин, муну зулумдардан кутулайын деген. Симсимат болсо. Буларда да бар экен. Ушул жомокко ишенип алган Najд мусулмандары Амир кызы жана кээ бир жин шайтандарга азык болсун деген максатта ошол өңкүрдүн оозуна эттерди келишет эле, нандарды келишет эле, Амир кызынын арбагынан жана жиндердин максаттарын тилешет эле. Акыркы бетиз экен. Дагы башка көп ширктер бар эле, көп күфүргө жакын жеткен иштер бар эле. Ошондой доордо, ошондой заманда, ошондой шартта Мухаммад Абдул-Вахаб туулуп, ошондой надандыктарды көрүп, анан эмне болгонун кийинки сабакта сөздөйбүз. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhirana alhamdulillahi rabbil alamin. Kazakistan'da Türkistan'dan söyleyeyim. Türkistan'dan geç kaldınız da Türkistan'dan. Türkistan'da da öttedik.